Тилекке каршы, ушундай болуп калды. Кумтөр, бунун чуусу эми башталат. Биз эми, тилекке каршы, ушундай калк экенбиз да: кубанычыбыз дагы 2 күн, кайгыбыз да 2 күн. Бир нерсеге өтө катуу кубансак, 2 күн, үчүнчү күнү изи да калбайт. Катуу кайгырсак дагы, 2 күн, үчүнчү күнү изи калбайт. Ошондуктан бул оор маселе биздин башыбызга бир балээ болуп калат да. Канадада көп эмес, аз эле. Водитель грузовика зарабатывает 120 тысяч долларов. Это я не выбираю. Вы посмотрите, сколько зарабатывают другие члены совета директоров. Карасаңыз, азыр маалыматтар бар, 400 000 доллар алгандар бар. Кумтөр Голд Компани компаниясынын мурдагы жетекчиси Теңиз Бөлтүрүк кармалды. Маалыматты башкы прокуратурадан тастыктады. Ал козголгон кылмыш иштердин алкагында колго түшүрүлдү. Башкы прокуратура Кумтөр Голд Компанинин ишин текшерип, жыйынтыгында үч кылмыш ишин козгогон. Анда Кумтөргө киргизилген тышкы башкаруу учурунда жетекчилик коррупцияга жол берген. Алдын ала эсептөөлөр боюнча, кызмат адамдарынын коррупциялык схемасынан мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилген. Биз эми, тилекке каршы, ушундай калк экенбиз да: кубанычыбыз дагы 2 күн, кайгыбыз да 2 күн. Бир нерсеге өтө катуу кубансак, 2 күн, үчүнчү күнү изи да калбайт. Катуу кайгырсак дагы, 2 күн, үчүнчү күнү изи калбайт. Ошондуктан бул оор маселе биздин башыбызга бир балээ болуп калат да.